Ош-Исфана трассасынын жакшы деген бөлүгү мына ушул жерден түгүнөт. Стратегиялык маанидеги трасса так ушул жерден жөнөкөй бир айылдын жолуна айланат. Өңгүл дөңгүл, жыртык тешик, айтор тамтыгы чыккан жолдор Ноокатты Нисанов айылынан тартып Кызыл Кыя шаарынын кире беришине чейин ушундай абалда. Мындай абал айдоочуларга кыйынчылык жаратып, автоунаалардын тетиктеринин бузулушуна алып келип жатат. Бул эми жолду оңдоп берсе жакшы болот эле. Элге деле жакшы болмок. Кыйналып атабыз, эми мына жолдор жаман. Машиналардын ходойлору бузулуп атат ошол. Элге эле кыйын болуп атат да кыскасы. Ош-Баткен-Исфана трассасы Кыргызстандагы стратегиялык маанидеги жолдордун катарына кирет. Бул жолдо бир эле жеңил автоунаалар эле эмес, өзүбүздүн жана коңшу өлкөнүн жүк ташуучу унаалары өтүп, эл аралык маанидеги жолдун абалы кейиштүү. Албек жолдун начар участогу. Мына ушул токтомос жулуп деп айлап трафарет турбайбы жазып. Ушунан Ноокатка чейин, жерге чейин жолдун абалы начар. Республикалык масштабтагы чоң трасса болгондон муну мамлекет менен өкмөт мындай негизги көңүлүн бериш керек да. 2017 аталган жолдун 75-чакырымынан 108-чакырымына чейинки бөлүгүндө оңдоо түзөө иштери башталган. Бул долбоордун 21,131 миллион долларын Ислам өнүктүрүү банкы каржылап, 2,5 миллион доллардан ашууну республикалык бюджеттен бөлүнгөн. Долбоор боюнча Ош-Исфана Баткен трассасы 2020 жылга чейин толук оңдоо түзөөдөн өткөрүлөт деп кабарланган эле. Бирок белгиленген мөөнөт өтсө да трассанын айрым бөлүктөрү жаңыланмак турсун жамалган да жок. Бул боюнча тиешелүү кызмат өкүлдөрү азырынча ооздачу элек. Ал тургай бири-бирине шылтап интервью да беришкен жок. Ошентип Ош-Исфана Баткен трассасынын жакынкы мезгилдеги тагдыры эмне болот, азырынча белгисиз. Зиягүл Болот кызы, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.